Кайра айтчы. Иә. Бир эки сөз. Алганга чейин эле экен да. Эй. Сүйлөшүп жүргөндө бир жака алып барып келчи десең, тоого чейин эле, каалаган жериме алып барышың керек го. Бошоп атпаймынбы азыр, сени багайын деп иштеп атпаймынбы. Жакта мен бир жака баргым келип атпайбы. Баргың келип атканын түшүнүп атам, бирок мен бошоп атпайм. Мурда бош убакыт көп болчу, сага убакыт көп бөлчү, акчаны аз таап калчу, азыр көбүрөөк иштеш керек болуп атпайбы. Жок, зато мен бир жака баргым келип атпайбы. Жок, баргың келип атканын түшүнүп атам, мен деле баргым келип Алып атат. барып келди ошо. Бошоп атпайм. Бошо да. Ошондо менин түшүнүгүм боюнча алганга чейин эле экен да. Жарайт. Алгандан кийин бошоп атам деп коюш. Алганга чейин, алтыным, алгандан кийин деген сөз ошол да. Мына ушинтип соккулап атсаң, анан ким алып барат сени? Тимам, эмне кылып атасың? Бутуңду ий. Мындай көтөрсөм болобу? Мындай көтөр. Машинасы бияка келбесе, көтөр. Угуп атсың, эмне деп атканын? Машинасы келбесе, көтөрүп барсың дейт. Пока мындай көндүк көтөрбөйм. Бул башка моюнга мингендин биринчи эмелери, этаптары ушундай болот да. Анан майка чыгам. Андан кийин мөңсүңө түшкөн.